Акыркы жылдары креативтүү экономика дүйнөдө тез өнүгүп жаткан тармактардын бири. Кыргызстанда креативтүү экономиканы калктын кирешесинин өсүшүнө жана алардын жумуш менен камсыз болушуна, экспорттун көбөйүшүнө, инновациялык ишкердикти өнүктүрүүгө өбөлгө түзгөн экономиканын келечектүү тармагы катары кароого болот. Кыргызстанды бул багытта өнүктүрүү максатында кечээ президент Садыр Жапаров креативтүү экономиканы жана өлкөнү прогрессивдүү өнүктүрүү үчүн шарттарды түзүү боюнча чаралар жөнүндө жарлыкка кол койду. Анын негизинде креативдүү индустриялар паркы курулат. Основная концепция указа президента – это создание условий. Бул жарлыктын концепциясы креативдүү экономиканы жана бул тармакта эмгектенген жарандар үчүн шарт түзүү. Экономика министрлигине бир канча тапшырмалар берилди. Булар келечектеги экономиканын жаңы тармагы катары креативдүү индустриялар сектор ильгерилетүү, социалдык экономикалык өнүктүрүүгө олуттуу салым кошкон өлкөнүн экономикасынын инновациялык багытын өнүктүрүү, креативдүү экономикасын өнүктүрүү концепциясын иштеп чыгуу. Креативдүү индустриялар ассоциациясынын мүчөсү Жалил Мухамбетов креативдүү экономика көбүнчө көмүскөдө жүргөнүн, эми жарлыктын негизинде алардын расмий иштөөсүнө шарт түзүлөрүн айтат. Ал бул тармакта Кыргызстандын потенциалы чоң жана дүйнөлүк рынктарга чыгууга толук мүмкүнчүлүктөрү бар экенин белгилейт. Жарлыктын аткарылышынан биз эң биринчиден креативдүү паркты түзүүнү күтөбүз. Анткени бул көмүскө экономиканы биринчиден чыгарат, көп жумуш, көп ишкерлерди көмүскө экономикадан чыгарат. Анткени бүгүнкү күндө креативдүү адамдар мындай мамлекетке байланышы жок. Алар ар бир мамлекеттин иштегенге мүмкүнчүлүгү бар. Ар бир мисалы үчүн мамлекет салык жактан кысым жасаса же эмелер жасаса башка мамлекетке көчүп, ошол мамлекетке жардам бериши мүмкүн да. Ошондуктан бир жагынан салык жагынан эрежелер чыккандан кийин мындай түшүнүктүү эрежелер дегендей ошолордон кийин мындай көмүскө экономика чыгат. Адамдын интеллектуалдык потенциалына негизделген инновациялык ишкердикти өнүктүрүүгө, элдин тарыхый маданий каада салттарын сактоого багытталган экономиканын перспективдүү секторлорунун бири бул креативдүү экономика болууда. Азыркы маалда ал бүткүл дүйнө жүзүндө, анын ичинде Кыргызстанда да активдүү өнүгүү жолуна түшүп жаткан кезе. Кыргызстандын креативдүү экономикасы музыка, сүрөт, коммуникация, архитектура, дизайн жана искусство, кино, зергерчилик жана креативдүү индустриянын башка түрүн камтыйт. Экономика тармагы дагы серепчилер креативдүү экономика өлкөнүн инвестициялык климатын жакшыртууга, жаңы нерселерди жаратууга шарт түзөрүн билдирет. Негизи эле ушул креативдүү экономика бул жанакы көбүнчө учурда инновациялык негиздерди ушул экономикада болобу, негизи эле ушул жашоо турмуш шартында ушул инновацияларды көбүрөөк колдонгонго ошону бир ошого бир өбөлгө түзүп берет да. Анткени өзүңөр билип атасыңар, көп эле учурда бизде жер жүзүндө ар кайсы ресурстардын кемийип атканы баарыбызга эле анык эле болуп калды. Анан ошону кандай кылып туруп ошол ресурстардын ордуна дагы бир жаңы технологиялар, жаңы материалдар болуп ошону киргизгенге ошол инновациялык жанакындай багыттар көбүнчө жардам берет. Анан креативдик экономика болсо ошол креативдик негиз эле ошол басым бул деген ушул жаңы нерсени жаратуу боюнча. 2021 жылы Бириккен Улуттар Уюму тарабынан туруктуу өнүгүү максатында креативдүү экономиканын эл аралык жылы деп жарыяланган. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров кол койгон жарлык өзгөчө актуалдуулукка ээ. Ошондой эле Бириккен Улуттар Уюмунун башка ассамблеясы 21-апрелде дүйнөлүк чыгармачылык жана инновациялык ишкердик күнү деп жарыялады. Айтолкун Анапияева, Адилет Марсбеков, 5-канал.